Дос Кредо банк ачык акционердик коому 1997-жылдан бери ишмердүүлүгүн жүргүзүп келе жатат. Банктын финансылык туруктуулугу жыл сайын көз карандысыз тышкы аудиториялар жүргүзгөн текшерүүдө алдыңкы орунду ээлеп келет. Убакыт өткөн сайын банк жаңы технологиялар менен тейлөөнү сунуштап, кызматтардын түрлөрү көбөйүп, кардарлардын базасы кеңейген. Ошондой эле банк өлкөбүздүн бардык аймактарында заманбап технологиялар менен жабдылган жана бардык банктык кызматтарды көрсөткөн кеңселери, сактык кассалары ачылууда. Ош областында бул биздин жетинчи бөлүмүбүз. Мындан тышкары Кара Суу, Ноокат, Ош шаарында, Өзгөндө, Баткенде сактык кассаларыбыз бар. Биз ошо аймактарга сактык кассаларды ачып жатып, ушул жергиликтүү калкка биздин банктын кызматтарын жеткиликтүү болсун деп аракет кылып атабыз. Өлкө боюнча бүгүнкү күндө 40тан ашуун кеңсеси иштеп жатат. Дос Кредо банктын иштөө убактысы башка банктардан айырмаланып, тыныгуусуз 7 күн элдин каржы муктаждыгын чечүүдө. Ошондой эле банкта жаңы жумуш орундары түзүлүп, жаштарды туруктуу иш менен камсыз кылат. Ишкерлер менен бизнес чөйрөсү үчүн ыңгайлуу насыяларды жана депозиттерди сунуштап келет. Өлкөбүздүн экономикасын, чакан жана орто бизнестин өнүгүшүнө өз салымын кошууда. Эми бүгүнкү өзүңүздөргө маалым болду, Дос Кредо банк 20 жылдан ашуун убакытта уже өзүнүн Кыргызстан калкына кызматын көрсөтүп келет. Бул 20 жыл ичинде бир орунда турбастан, жыл сайын жаңы, жакшы жаңылыктарды жана ошондой эле ыңгайлуу, сапаттуу кызмат көрсөтүп келебиз. Ушул өзүңүздөргө маалым болгондой, 2018-жылы түштүк жергесинде биринчи жолу 24/7 аманат кассасын ачканбыз. Ош шаарынын борборунда бүгүнкү күндө иштеп келе жатат. Кызыл Кыя шаарында 52 миңден ашуун калк жашайт. Дос Кредо банк шаардыктардын каржы жүгүртүү маселесин жеңилдетип, коомдук жайларга банк терминалдарын жана банкоматтарын орноткон. Бул калаанын социалдык экономикалык өнүгүшүнө түздөн түз таасирин тийгизет. 25ке жакын ушундай банктар иштеп келип атса, бүгүн дагы бир жаңы банк ачылып, бул кошулуп атканын себеби бул биздин шаарыбыздын тургундарына, шаардын элине өтө жакшы шарт түзүлүү максатында болуп атат. Бул да болсо дагы өзгөчөлүгү, бул банктын өзгөчөлүгү дем алуусуз 7 күн ушу кызмат көрсөтүп шаардын элинечи. Бул да болсо бул шаардын элине шарт түзүү максатында ушундай иш чаралар барып атат. Дос Кредо банк кардарларын куру кол калтырбайт. Бүгүн дагы сактык кассасынын алгачкы кардарларына өз белектерин тартуулады. Базаргүл Мамутова Кызыл Кыя шаарында жашайт. Ал дем алыссыз иштеген банктын ишмердүүлүгүнө кубанып турат. Кардарлардын тейлөө сапаты башка банктардан айырмаланып, эл аралык кызматтарды көрсөткөнүнө ыраазы. Мында Кызыл Кыя шаарында ушундай безвыходной иштеген банк жок эле да. Эми мына ачылыптыр, кудай кааласа, бизге окшогондор эртең дүйшөмбү күнү банк ачылат, экинчи базар күнү ачылат деп күтпөй эле, ушу шарт келип эле акчаны алып кете берет экенбиз. Рахмат силерге. Каржы жаатындагы 22 жылдан ашуун ийгиликтүү ишмердүүлүгү менен Дос Кредо банк өзүнүн туруктуу жана ишенимдүү кардарларын таба алды. Тейлөө сапатын бийик деңгээлде көрсөтүп, кардарлар үчүн болушунча пайдалуу банктык кызматтарды тартуулайт. Дос Кредо банк менен бирге болуңуз. Абдумалик Базарбаев, Самат Сейдемат уулу, жаңылыктар.